такалбайт болчу. Сиз барбагандыктан ошол суроо бизге кат жүзүндө, телефонго, биздин почтага түшүп атат. Жок жерден түшпөйт. Сиз азыр мындай деп атасыз. Депутаттар отуруп эле бир нерсени ойлоп таап коет деп. Андай эмес. Антип айткан жокмун. Сиз ошого такап коюп атасыз. Анан барып атабыз, иштеп атабыз деп антпеңиз. Сиз чындыкты айтып бериңиз. Мен жооп берейин да. Биз барбайбыз. Биз азыр мен бүт баарын толуктагандан кийин анан жооп бересиз. Биз кабинетте отурабыз деп чын эле айтыңыз, убакыт болбойт атат. Жумуш көп, анткени монтип долбоор. Жок, мен сизге жооп берейин да. Эмне үчүн? Ооба, мен азыр тиги уруксат берем жооп бергенге, бирок сөзүм аяктап алайын. Андан кийин мен сизди уганмын. Бири-бирибизди укканга убакыт көп. Ошого түшүнбөйм да, эмне үчүн бирөөнүн күйөөсү байкуш Москвага барып, деген бир 500 рубльди тапса, анан биз бул жактан Кыргызстандан отуруп, сен күйөөң Москвада экен, ошон үчүн мен сага бербейм деген, бул такыр туура эмес нерсе, бул душмандык, кыргыз элине болгон душмандык ушу пособиядан башталат да. Эми жооп бере бериңиз. Рахмат. Сизге рахмат.